Ассалому алейкум, кыргыз элим, ассалому алейкум, бийлик төбөлдөрү! Бүгүн эртең менен жаңылыктарды көрүп, зээним кейди. Нурлан Шакиев деген жанагы төрага окуп берип атат Жогорку Кеңеште ген прокурордун кайрылуусу боюнча. Жогорку Кеңешке ген прокурор кат жөнөтүптүр, Адахан Кимсанбаевич Мадумаровду жоопко тартуунун немесин, кандай, кайсы статьяларды коюп, жоосунсуз статьяларды коюп кат жөнөтүптүр, аны окуп берип атат. Анан, бийлик төбөлдөрү, урматтуу бийлик төбөлдөрү, эгер Адахан Кимсанбаевичти камап абийир табам десеңер, анда жаңылышасыңар. Адахан Кимсанбаевичтин жүз миңдеген колдоочулары бар. Адахан Кимсанбаевичти ошол жүз миңдеген колдоочулары ошол жерге эл өкүлү кылып алып барып шайлаган. Ошол жүз миңдеген колдоочуларын кошуп туруп камагыла, андай камагыңар келсе. Ошол жүз миңдеген колдоочулар колдорун беришип, добуштарын беришип, ошол жерге жок дегенде Жогорку Кеңеште элдин таламын талашып отурсун деген таризде алып барып, ошол элдин таламын талашып, чындык менен чыркыратып, күндө талашып отурган эң адилеттүү депутатыбызды камай турган болсоңор, анда бизди кошо камагыла. Добуш берген биз дагы күнөөлүү экенбиз да. Анда ошондой кылып ойлонуп иш кылгыла, ойлонуп.